Кутман күн, урматтай имдар, кандайсыздар? Мен көрүнүп угунуп жаткан болсам, көрүнүп угулатасың деп жазып койсоңуздар болот. Так. Кандайсың айчүрөк? Жаксың ба? Айчүрөк, мен угулуп көрүнүп жатам, угулуп көрүнүп жаткан болсом, угулуп көрүнүп атасың деп жазып койсоң, анан мен эфиримди улай берсем. Амман гүлэже, кандайсыз? Кадам болуп тур. Бираз адамдар киргенге чейин күтүп турайлы. Бул негизи планда жок эфир болуп кетти. Бүгүн эртең угулуп көрүнүп жатасың дейт, анда жакшы, бүгүн эртең сиздерге биз эфир өтүп беребиз. Именно ушул 3 күндүк вебинарыбыздын максаты эмне ошолор боюнча? Билесиздер, биз сабак, VIP сабактарды, стандарт сабактарды өтүп келгенден бери эле анын ичинде ар кандай маанилерге байланыштуу же болбосо бир айда бир жолу, кээде эки айда болуп кетип атат, эки айда бир жолу биз эфирге чыгып жана ошол 3 күндүк вебинарларды уюштуруп келебиз. 3 күндүк вебинардын максаты эмне? Максаты бул жерде ошол айрыкча ушул аялдардын, кыз келиндердин арасындагы эң глобалдуу маселесин тандап алып, ошол маселесин по сознанию менен иштешип, жаңы программа максатты киргизүү да. Буга чейин бир топ эле аял эркек мамилеси боюнча, белек алуу боюнча, адам өзүн кабыл алуу боюнча, акча боюнча 3 күндүк вебинарларды өтүп келдик. Ал 3 күндүк вебинардан көпчүлүгүңүздөр сонун эле результаттарды алдыңыздар. Анын ичинде эң эле мен мындай бир эле бөлүгүн айтып койсом, азыркы 65 жаштагы эжебиз 3 күндүк вебинарда өзүн өзү кабыл алып вебинарыбызга катышып, андан сырткары биздин бир дагы сабактарыбызга калбай аракеттенип катышып, азыркы учурда ошонун жыйынтыгы менен балдарынан бриллиант набор алды. Азыркы учурда Турцияда эс алып жүрөт. Ал дагы өзүнүн самоценкасын көтөргөндөн кийинки жыйынтыктар болду. Албетте, бул 3 күндүк вебинарыбызда көпчүлүгүңүздөр аябай көп суроо берисиздер. Эзи эмне болот? Бул техникаңар иштейби? Кандай деп? Себеби дегенде биздин аудиторияларыбыз барган сайын көбөйүп атат, барган сайын жаңы адамдар келип атат. Ошо сиздерге түшүнүксүз болгондугу үчүн өзү бүгүн биз бири күнү, эртеңки күнү биз 3 күндүк вебинарыбызды башташыбыз керек эле, бирок көбү катышууну каалап, бирок түшүнүксүз кантип жасайт 3 күндүн ичинде, кантип эле бизде программа алмашып калат, 3 күндүн ичинде кантип эле биз результатка жетсек болот деген суроолорду бергендигиңиздерге байланыштуу биз бүгүн сиздерге бир аз болсо дагы бул вебинардын максаты эмне ошол боюнча түшүнүп берели деп бул эфирде сиздер менен биргеликте отурабыз. 3 күндүк вебинарда именно билесиздер, мурдагы, эгерде көрүп жүргөн болсоңуздар, мурдагы өтүлүүчү вебинарлар менен азыркы өтүлө турган вебинардын бир дагы темасы бири бирине байланышпайт. Бир эле теманы биз кайра кайталабайбыз. Бир өткөн теманы экинчи жолу кайталабай дагы эмне керек айымдарга? Биз анализ жүргүзүп, бизге сабактарга катышкан айымдардын негизинде адамдар менен сүйлөшүп атабыз, эфирлерди өтүп атабыз, алардын көйгөйлөрүн угуп атабыз. Ошонун негизинде бир теманы козгоп, анан сиздерден сурап опрос жөнөткөнбүз. Сиздердеги эң көп голостордун бири жолдошторубуздун акчасын көбөйтүү боюнча техниканы көрсөтүп бергилечи деген суроону берген экенсиз. Азыр ошол 3 күндүк вебинарда биз жакында эле алдык. Биз дайыма окуп, изденүүнүн үстүндө жүрүп атабыз. Азыркы учурда жолдошторубуздун кирешесин 3 эсеге көбөйтүү деген чоң программаны сатып алып, жакында эле окуп бүттүк.
Bizde son rezultatlar болуп атат. Ал результаттар мен стористерде да сиздер менен кенен бөлүшүп турабыз алдыңкы аралыктарда. Биз результат болгон нерсе менен гана айымдар менен бөлүшөбүз. Ошол эле биздеги свежий результаттын, ошол эле энергиянын негизинде жолдошторубуздун кирешесин 3 эсеге көбөйтүү боюнча 3 күндүк вебинарды кылганы жатабыз. Кандай эле жолдошторубуздун кирешеси биз менен байланыштуу, кандай себептен деген суроолоруңуздар болушу мүмкүн. Ал суроолорго мен толук кандуу азыр сиздерге ушул эфирде маалыматтарымды беремин. Ага чейин биздеги бул именно ушул 3 күндүк вебинарда бизде VIP-теги өтүлүүчү темалардын ичине камтылып кеткен темалар өтүлөт. VIP-те өзү эмнелерди өтөсүңөр, бул техникалар иштейби деген суроолоруңуздарга бүгүн бизге ошол буга чейинки VIP-ке катышып келген, эми ушул учурда катышып жаткан жана бизге чейин мурда катышып жүргөн айымдарыбызды бул жака эфирге кирген болсо мен кошуп ошолордон сиздердин көзүңүздөрчө мен ушул сурап 5-10 мүнөттүк VIP-ке катышкан айымдардан теги эле ошол VIP-ке катышкан техникалар иштейби, сиз эмнени өзгөртө алдыңыздар, 3 күндүк вебинарга катышсак болобу деген сизде мындай күмөн саноо болуп аткан болсо ошо күмөн саноңуздарга толук кандуу маалымат катары бизге катышкан VIP-ке катышкан урматтуу айымдарды бүгүнкү эфирде сиздерге мен конокко чакырамын деп турамын. Бул жерде азыр мурда катышкан Акылбек кызы Айперим бар, анан Асель эже азыркы учурда VIP-те катышып атат. Сиздер мага запрос таштасаңыздар, кимиңиздер болсо дагы сиздерди мен эфирге коюн жана сиздер менен биргеликте могул жерде чогуу турган айымдар VIP-тен эмнени ала алдыңыздар, теги эле биз берген 100 эмес 200% иштей турган техника деп ар дайым айтып келебиз. Чындап эле 200% сиздерге техника иштеп атабы, мен сиздерге суроо берейин, сиздер жооп берип өзүңүздөрдүн чыныгы жыйынтыктарыңыздар менен абалыңыздар менен допослеңиздер менен бул жердеги урматтуу айымдарга бөлүшүп койсоңуздар, запрос таштасаңыздар, мен сиздерди кошомун. Бизде аябай жаңылыктар өтө көп. Чынын айтканда сторис тартып киргизип отурганга дагы аябай убакыт болбой атат. Ар бир минутабызды эсептеп, ичкен тамагыбызды саатыбызга чейин эсептеп иштеп турган учурубуз бизде сонун, айрыкча айымдар үчүн, сиздер үчүн өтө сонун жаңылыгыбыз бар. Алдыңкы аралыктарда чыгарабыз. Ош шаарында болуп көрбөгөндөй биринчилерден болуп айымдарга көйгөй болуп кетип аткан сонун тема боюнча биз жакынкы аралыктарда ачканы турабыз. Эми ал жаңылыкты мен сиздерге азырынча айтпай эле турайын. Күтүп туруңуздар, биз менен бул баракчада боло турган болсоңуздар, ар бир кылып аткан окуубуздан, ар бир жасап аткан нерсебизди сиздер менен бөлүшүп турабыз. Азыркы учурда биз именно окуунун үстүндөбүз. Өтө чоң программаны сатып алып, өзүбүз изденип окуп аткан учурубуз. Биз окуп өзүбүздө результат болгондо гана сиздер менен биргеликте бул нерсени бөлүшөбүз. Силер менен кандай байланышсам болот дейт. Биздин ссылкабыз бар, баракчабыз бар, WhatsApp'ка ошол жака байланышып койсоңуздар болот же Instagram'да эле жазсаңыздар, убактыбыз болгондо сизге карап жооп беребиз. Айперим, Асель эже запрос ташташты билбей атасыздарбы? Бирине айтты дейт Акылбек кызы дейт. Ассаламу алейкум. Ассалам, Айперим. Куш келиптин, биздин баракчабызга. Айперим мени мындайча айтканда динозаврдагы берки досум, чогуш деген коллегам. Менин мурдагы Гүлпаны, азыркы Гүлпаны кандай экенин өзгөргөнүн башка эч ким баалымдабаса дагы, Айперим мени 100% билет. Жана бул Айперимди өзгөрткүм келип, мен аябай көп эркектенгем. Ар бир нерсемди бөлүшүп, жасап атып, баардык угуп аткандарымдын ээлерин баарын билет. Анан акыры буну да ынандырып, чындап эле бул VIP-тин биринчи катышуучуларынын бири. Айперим, азыр ошол биздеги VIP-те өтүп аткан темалар сага таасир бердиби? Сенин жашооңдо кандай өзгөрүштөр болду?
Ошол боюнча бул жердеги айымдарга көчүп кетсе. Так, дагы бир жолу саламатсыздарбы? Азыр Гүлүп айткандардын баары туура. Биз Гүлүпа менен бул программа 2 жылдан бери танышбыз. Гүлүпа менен чогуу иштейбиз. Бул сабактарды окууп пайдаланып жүргөнүм уже 2 жылдын жүзү болду. Ошол аралыктагы өзгөрүүлөр, мен кандай учурда бул сабактарга катышып калганмын, жыйынтыктары кандай болду, бунун баардыгы чындык. Ошон үчүн азыркы кыскача айтып кетейин, азыркы сабакка катышам деген каалоочуларга эч кандай бир күмөнсүз баарыңыздар аракет жасап катышыңыздар демекчимин. Баары ишке ашат, мунун баары чындык. Бул сабактар жашооңуздарга 80% аябай чоң таасирин тийгизет. Сен ошол сабакка катыштың, окудуң, сени заставить атпатып окутурдун башында. Ооба. Сен жаңы күнүңдөгү өзүңдөгү өзгөрүүлөрдү сезимдерге бөлүп берчи, кандай өзгөрүү болдуң? Айперини жаңыдан жасап чыга алдыңбы? Туура биз башта кандай десем эгоизм аябай күчтүү болчу да. Мен биринчи ушул эгоизмди жеңдим, өзүмдү кабыл алдым, өзүмдү таптым дегенде, биринчи мен өзүмдү кабыл алып, өзүмдү түшүнүп, ошо эгоизмди жеңгенден кийин анан менин башка менен, үй бүлөм менен, жакшы жака өзгөрдү да. Биринчи адам өзүн тааныш керек, өзүн табыш керек, кабыл алыш керек, андан кийин гана айлана чөйрө өзгөрөт. Мен башта мен күнөөнү өзүмдөн эмес, айланамдагы адамдардан издейт элем дагы, ошолорго басым жасайт элем, ошолорду өзгөртөм дечүмүн. Жок, андай эмес экен. Биринчи адам өзүн өзгөртүш керек, айлана чөйрө ой жүгүртүүсүн өзгөртүүсүн. Ушул техникалардын баарын Гүлүпа сабактарда берет. Ошондон кийин чөйрө баары өзгөрөт. Кичине интернет начар болуп атабы дейсиз? Менде кичине интернет азыр. Мен азыр бир жерде элем, ошого чыгып алайын, чыгып алып сүйлөйүн. Адам биринчи өзүн өзгөртүш керек да, адам биринчи өзүн өзгөртүш керек, кабыл алыш керек, андан кийин гана айлана чөйрөсү өзгөрөт. Биринчи биз мындайбыз да, өзүбүздү сезбейбиз, өзүбүздү кабыл албайбыз, анан эле жаныбыздагы жолдошубузду, балдарыбызды, башка адамдарды өзгөртөбүз деп аракет жасап, ага нерв иштете беребиз. Жок, биринчи адам өзүн өзгөртүш керек, тарбиялаш керек, анан аларды ордуна коюш керек, өзүнчө эле өзүнөн өзү өзгөрө берет. Ушул эми булардын баардыгы мындай жөнөкөй эле эмгек эмес, чоң эмгек талап кылат. Бул жерде Гүлүпанын эмгеги аябай кандай чоң, ушунчалык убактысын бөлгөн, нервин кетирген, жүрөгүнөн сүйлөгөн, жүрөгүн ачып берген, булардын баардыгын кабыл алып аткарып, ушуга аракет кылып сабактарга катыштык да. Бул айтерим дүйнөдө эң кыйын адамдардын бири эле да. Айлана чөйрөдөгү адамдардын баардыгы ушакчы, жоопкерчиликсиз, былжыраган, ушундай качествалары кабыл ала албайт болчусуң. Азыр айтты ошо ушакчы менен жоопкерчиликсиз былжыраган дегендер аябай жумушта дагы көп айтат болчусуң. Ал деген ошол внутреннее подсознание да, сага жакпаган сапаттар болду, ошолорду кышым айтат билсем, кабыл алгандан кийин азыр дээрлик биздин сүйлөй турган темабыз экөөбүзгө такыр башка болуп калды да. Ооба, эми анданчы адамдарды кабыл алып калат экенсиң да, баягы көчөдөгү бомж деле ал как мендей уровеньдеги адам деп билип калдым да азыр. Баардык адам мен менен бирдей уровень. Мен башта ушундай бөлүп салчу элем да, ушундай жаман сапатым бар болчу. Ооба, өтө көп бөлөт элең, мындай кийимдерине баа берет болчу. Ооба, кийимдерине эң критиктүү. Ооба, азыр кандай болсо ошондой абалда кабыл алып калдым да. Мисалы башта даже үйүм чачылып кетсе мен нерв иштетет элем. Жок, кандай эмес,
Кандай турса ошол бойдон турушун каалап калдым. Ошондой бул сабактардан мындайча айтканда жан дүйнөң өзгөрөт экен да, жан дүйнөң өзгөрөт экен. Жүрөгүң тынчтанат экен. Жүрөгүң тынчтанып, жан дүйнөң өзгөргөндө жашоонун чыныгы жашоонун бул дүйнөдөгү жашоонун бешин сезип каласың да, беште жашоо. Мен башта мен Гүлипага айтат болчумун. Мен жамгыр жааса жакпайт болчу мага. Жамгыр жааса нерв ушундай кар жааган жакпайт, күнүсүган жакпайт, иши кылып мага жакпайт эле бардык жок. Азыр эми жамгыр жааса ушунчалык суктанып, кар жааса суктанып, погодага суктанып, иши кылып бардык жокту сүйүү менен карасам, башка жактан сага ответ сүйүү кайтат экен да, мен баштандай эмес элем. Мен адамдарды ушунчалык бөлүп салчу элем үрөйүндөргө. Жок, иштебейт, акча таппайт, аракети жок. Бул жакшы иштейт, бул ою жок, бул ушундай ушуга ошончолук деңгээлде критик элем да. Көрсө менин ал учурда мен жан дүйнөм тынч эмес, мен өзүмдү каалала албаган, мен даже өзүмдү билбеген, өзүмдүн миссиямды билбеген учурдагы адам элем да. Ушундай жан дүйнөсү кыйналган, минустагы адамдар ушундай адамдардын минусун көрөт экен. Бул дагы сен үчүн эми адамдар үчүн өзү ушул нерсени жеңүү дагы бул чоң эмгек, чоң жыйынтык деп билем. Ооба. Анан бул жерде мына Гүлипанын эмгеги аябай чоң да. Мисалы, кээ бир наставниктер бар. Үстүртөн мамиле кылып коет, үстүртөн өтүп кетет. Биз Гүлипа мени урушуп, кайгырып, чалып, убактысын кетирип, батып кайра кайра болду сен менен сүйлөшпөйүн заданияларды берип атып мен ушундай эмеге чыгаргандагы Гүлипанын эмгеги өтө өтө чоң эмгек кылган. Себеби мени жөн эле койгондо мен азыркы күнгө келбейт болчумун. Мен совсем азыр башка жакта болот элем да. Ошол учурга кайта турган болсокчу, ошол моменттеги Гүлипанын аракеттери менен азыр мен такыр башка жактамын, башка жердемин азыр. Ооба, алар боюнча дагы башка күнү сонун виттер бою менен эфир болот эми бул жерде айтпай эле кой. Айперим, чоң рахмат осуптарың үчүн, сени көрүп бул дүйнөдө баардык айымдар бактылуу болуп жашаганга татыктуу дагы ии чындап эле деген ой келтиргенге себепчи болсун. Мындай чоң эле сооп болгон иш болосун, үй бүлөң менен бактылуу бол. Рахмат. Алдыдагы пландарыңа Гүлипа, иштериңе ийгилик, мындан дагы чоң проекттердин үстүндө иштешиңди каалаймын. Мындан сырткары дагы билим берүү тармагында дагы эмгектенип келесиң, ал тармакка дагы чоң чоң ийгиликтерди каалаймын. Негизгиси ушул үй бүлөң менен тынч болуп, ден соолукта бол. Калган катышуучу кыздарга катышкыла деп айтмакмын сабакка. Рахмат. Чыгарсам болобу? Ооба. Айперим экөөбүз дээрлик 6-7 жылдан бери таанышпыз. Чогуу биргеликте иште айтканымдай эми азыр толуккандуу маалыматтарды эме айтып бере албады, бирок кийинки сабактарда бизге жеткирип берет. Чынында өзгөрүү өтө чоң болгон. Эльза же, саламатсызбы? Биздин азыркы вибке катышуучубуз дагы бул жерге конокко келип калды. Азыркы моментте катышып атат, болгону 2 жума гана болду. Эльза жени мен мурдатан тааныгмын. Эльза жени тааныганыма 20 эле күн болду десем болот э. Окуусунан эле таанып калдыңызбы? Азыр виктеги катышуучуларыбыздын эң активдүү катышуучуларыбыздын бири. Эльза же буга чейин абдан өзү МВ компаниясында чоң статуска жетип ийгилик жаратып жүргөн эжелерибиздин бири. Жана буга чейин абдан көп сабактарга катышыптыр. Сабактарды алып келип өзүнүн өнүгүүнүн үстүндө жүрүп анан дагы бизге ошо катышып калган учуру
Elzacı, siz bizden oşo 20 gün içinde bizden emneleri aldınız, bassazna ayna men işte metotlorunuz sizge жактыбы, сиз көрүп алдыңызбы, сезимлериңиз 20 күн мурдагы Элиза кандай эле азыр кандай Элизага айланды, ошолор боюнча бул жердеги айымдарга кыскача бөлүшүп кетсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу айымдар. Мен ушу катышканыма 2 жумадан ашып калды, 1 айга жакындап калды десем болот. Мен катышкандан бери мен буга чейин өтө көп тренингтерге катышканмын, бирок тренингтерге катышканда баягы мотивациям 1 айга ашып барса 2 айга жетишүү да. Кайра эле мурунку акыбалга түшүп калчумун да. А бирок азыр Гүлүпанын витине катышып атам. Ушу 2 жумадан өтүп калды, ушунчалык жеңилдедим да. Ушунчалык жеңилде учуп жүрөм. Андан кийин бул жашоодо ар бир эмеге ушунчалык ыраазы болуп калат экен. Ыраазы болуп жашаган баары башкача экен да. Эртең менен турганда чымчыктар сайраганда бак дарактарга мындай ыраазычылык ыраазылык жүрөгүнөн элжиреп ыраазы болгонду билбейт болчумун да. Ушу випке катышкандан бери ушунчалык жашоого ыраазы болуп атам да. Жашап атканыма ыраазымын. Ушундай сезимдер келип атат да мага азыркы учурда жеңилдеп ушунчалык жеңилде учуп жүрөм. Гүлипа. Азыркы жерде ооба, эми биздин программабыз толуп бүттү эле, кечээ эми эле иштешип баштадык, 20 күн болду. Азыр өзүнүн жан дүйнөсүн тазалап атат, сезимдерим сонун болушуп калдым деп атат. Анан жумушуңузда дагы сиз сезимдериңиз жакшы болгондо жумушуңузга да таасир береби экен? Команда менен кандай иштеп атасыз? Менде командада сонун результат болуп атат да. Мен башында эле айттым го сага, жумушунда бизнесинде дагы жылыш өтө сонун болду да. Мурункудан караганда ошо сенин сабагыңа катышкандан бери ушунчалык жакшы адамдар өзү келип атат да. Силер деген тазаланганда адам баласында ушундай болуп калат экен да, жумушунда баардык нерседе ишиң жакшы жүрүшү жеңилдеп бир башкача да айтып жеткизе албайсың. Жакшы. Мынул себеби дегенде азыркы учурда сиздин оюңуз кандай болсо, сиздин деңгээлиңиз кандай болсо, сизге келген команда сиздин айлана чөйрөңүздө окушуп турган адамдар дагы ушундай болот да. Демек сиз өзгөрө алдыңыз, сиздеги болгон негативдүү ойлордон арыла баштадыңыз. Демек ошондо сиздин деңгээлиңизге жараша командаңызга ушундай адамдар келип атат. Айтып атканым мен аябай сен эбиңе катышкандан бери жаңы адамдар ушундай китептерди окуймун, аябай көп өзү изденбеген эч нерсем калбады деп жана жолукканда айтып аттыңыздар го. Биздеги өзүбүз дайым мактанып айтабыз, мага айта беребиз, биздин берген техника 100% 200% иштейт, себеби дегенде биз өзүбүз отуруп жасатабыз деп башка виттерден катып калды окшойт. Менин суроомду уктуңуз да э? Мага угулбай калды. Кайталап коеюн Гүлпа. Биз мактанып айта атпайбызбы? 200% техника деген өзүбүз отуруп жасатабыз, кылдырабыз деп эми көп айтып атпайсызбы? Китептерди окудум, виптерге катышып атам, эч нерсем калбады, акыркы ушуга бир катышып көрөйүнчү деп жана жолукканда айтып аттыңыз го. Биз уктанып аткан техникалык посознанияга түп сезимге түзмө түз кирип ал ошол моментте ошол убакытта өзгөрүшүнө ишендиңизби? Башка виптерге каршы эмнеге жасабай коет элеңиз? Ошонун айырмачылыгы бар бекен башка виптер менен? Ооба, башка виптерге катышканмын, 1 ай сабак алчумун, бирок мындай окшоп депчи, а бирок ошону мен толук жасабайт болчумун да. Жасаганда да түшүнбөйт болчумун, кантип жасайт экен, эмнени айтат экен депчи, түшүнбөй эле ошентип 1 ай акча төлөнгөнүм кала берет эле да. Бирок мотивация алат элем, 1 айга ашып барса 2 айга жетет болчу да мотивация. Бирок проработкаларды андайларды жасаган эмесин толук жеткизип ошол силердин проработкаңар мага видео звонок кылып карап отуруп жасатканыңар мага ошол абдан жакты, ошон үчүн тез результат болдубу дейм да. Элиза эже, чоң рахмат. Худай кааласа чоң чоң статустарыңыз менен бөлүшкөндө чоң эфирлерге чыгып каласыз, алдыда да сиз менен көп иштешебиз, эми де баш
эң негизгиси сизде пассазда айнан чындап эле иштеп аткандыгын, өзгөрүп атканыңызды сезип атканыңыз, ошого ынанып, ошого ыраазы болгонуңуз бул кичинекей нерседен башталат да. Чындап эле программа ишенипканына, өзгөргөндүгүнө ишенбесеңиздер, ынанбасаңыздар, анда сиз чоң айтып атпайсызбы, 100 000 төлөп, 200 000 төлөп катышсаңыз деле бекер жөн эле бекер да. Сиз мен дагы подсознание боюнча ушунчалык окуп чыктым да, ошо VIP сабактардан кийинчи. Подсознаниянын эмне экенин баарын окуп чыкканда подсознание боюнча билим алдым да. Ошондо бизде кичинебизден бери подсознанияда жакшы жаман нерселерди өзүгө кабыл алып болуп калат экен. Ошолорду окуп билгенден кийин андан кийин мен силердин сабагыңарды издеп баштадым да, издеп жүрүп таптым да. Ошон үчүн мен проработка жасашым керек экен, подсознанияны тазалашым керек экен депчи, настройкалар кетиш керек экен деп. Худа кааласа өтө чоң үмүтүм бар, бир айда ушунчалык результат болду. Буюрса, алдыңкы айралыктарда сизде жагы эми сиз азыр сезимдериңиз менен гана иштеп атасыз, жан дүйнөңүз тазалап жашоонун башкача көз караш менен карай баштадым, эми буюрса максаттарыңызды иштейбиз, анда дагы эфирге чыгып чоң результаттарыңыз менен бизге биргеде бөлүшөсүз. Ишиңизге ийгилик, чоң рахмат. Сага да чоң ийгилик. Рахмат. Бул жерде азыркы учурда VIP-ке катышкан жана дагы көп VIP-ке катышкандар киреиз дешти да, анан кирбей калышты окшойт. Бул жерде Асель эже кириш керек эле, Асель эже кирбей калдыбы, эмне болду билбейм. Негизи биз айрыкча кыргыздар ушундайбыз го, уккандан эмес угуп турсак дагы, ошол нерсени ишенип турсак дагы көзүбүз менен көрмөнү күмөн сана болом деп да. Бизде күмөн сана деген бир мындай жазылбаган мыйзам катары биздин мээбизде, биздин программабызга ушунчалык сиңип калган, ал нерсени биз огончулук менен кетире албайбыз да. Сиздер болсо көзүңүздөр менен көрүү аркылуу бул нерсени көрүңүздөр, чындап эле 3 күндүк вебинарда дагы ушундай программа чогулуу кеңеште иштейт деген максатта биздеги VIP-ке катышкан урматтуу чогуу тамаша айымдарды силерге биргеликте мен конокко чакырдым да. Негизи жан дүйнө, жан дүйнө дегенде көп нерсени айтып атышат да бул жерде. Азыркы мен абдан VIP-ке катышып атышат, көптөгөн адамдар менен иштешип атабыз. Кээ бирлери чындап эле акча дагы финансылык абалына кыйналып катышкан болсо, кээ бирлери финансылык абалы өтө жетишерлик деңгээлде ашыгы менен колдонууга эмне экенин билбейт, бирок ошол нерсенин баркын сезбей катышкан айымдар менен дагы чогуу иштеп атабыз. Бул жерде сезимдер менен иштегенде бул дүйнөнүн чебүүлүктүн даамын, чебүүлүктүн башкача көз караш менен карап жашап калсың да. Жеп аткан ар бир нерсеңе ыраазы болуп калсың, көрүп жаткан, жасап жаткан ар бир нерсеге мындай башкача айтпай турганы чымчыктын үнүн угулган мен үчүн сонун болуп калды деп. Эшикке чыкса жамгыр жамса деле сүйүнө бересиң, шамал болсо деле сүйүнө бересиң. Сен шамалды көрдү, жамгырды көрдү, канчалаган адамдар бул дүйнө менен коштошуп атат. Бул дүйнөдө биз Кудай, бул дүйнөдө жашап жүргөн Кудай бизге аманат болуп берген. Качан алып кетишин ал Кудай Алла Таала бири гана өзү билет. Ошо аманат жашоону биз кыйналып, кыйналсыңбы, оорусуңбу, бул бирөөнү кеп көрсүн, бул мындай керектүүсүн канааттандыра албай өлүп кетсин деген эч бир эмнесине каалабайт. Андай тандоону биз өзүбүз гана түзүп алабыз. Себеби дегенде биз өчөмдөүү программаны билгизип алабыз. Бул кичинекейибизден ошол программа керек, жана ошол эми ошол 3 күндүк вебинарда негизинен ошо подсознание менен иштей турган проработкаларды жасап атабыз. Бул проработка жолдошторубуздун кирешесин 3 эсеге көтөрүү болот. Кирешесин биз кантип эле биз көтөрө алабыз деген сурооңуздар болушу мүмкүн, ошол нерселерге кыскача маалымат берип коеюн.
Bilet tabii erkek kişi uygun okuma çekip apartman emir apartmanın akıllı yoksa o zaman yaşlı oldu, bugün çıkıldı. Hareketine falan yoksa bu mübül okuluğundan değil, tek kişi bir ana özünün yuvayı, ömürlük yarılan gana emir cevapken, anan benim akılda çalarken, al ömürlük yuvayının denilmesi kan olduğundan yoksa o çoğu yanaşa. Telefon babalar donu ayağa donu gelip de rahat edin bu kadar kısalda yemeğe katkalıdır. Tam da bu erkekler öyle ama bazı aytağızda çok gördüğü erkeklerin hep biz ayağa katkalıyız. Bildiğin o yürüdüğü böyle bizde bizim kavramanın yüzünde bizim çoğunluğu zorluştadır gelip. Canım zorluştadır bu yaş oldu. Yaş olduğu için unutulmasına biz tüm yüzü bayraklarız. O şovu karanlık fark ederiz. Bir, bu 3 günlük benimle etkettiğim bir kavlarla ben etkettiğim de emniği al, gül akça katsa bol bol diyen sanat kalabisi de ben çağırıp canlı programı gezdikleri bol 3 günün içinde ama robot bu 3 günlük programı çınında 200 ay işte son programı veriyor. Bu cezde biz de şimdi sanat kalabı var. Özü kavla alımı da kalabı. Ve o şu ustanovkalardan biz bilim, Kuday benim yaptığım yöntemi de alıp çok kolu, çok dostumuzu ilgilikten ve akçadan gök sesinden çok kolu. Bizdeki faydasız programlar bilim de. Anım gibi bir tavuk alatıram olsam, ben özümle çok patlıdan yana işlediğimde, dolaşımdan kireçek, mütçek, götürü de çıktı, bu ustanovka. Ege'de memleketin yerine bulsa, ayına 1 milyon akça kalırsan bulsa, başka yağı var. Benim, benim de sınıf kadar. Benim de o konuda korku bulsa, benim dışında itiraf bulsa, benim dışında sınıf kadar bulsa, benim de o 1 milyon akça kalırsan bulsa, benim turuda. Kodumuzda da biz kanday, göründüğü gün, cincirler benim çok dostlarımızın da torba salı olmamışlar. Alarım 10 tip ön tığında bunun sekirgende putuna kişenin tavuk koyu alıksa mı ka kişenin? Alın sekirgende bir sekiğin içinde bir tak koyu da. Al kişenin de boncuğa çıkkandan bir yol verdi. Dağa unuttuğu mübarek etkeni dağa bir sekirgende ekinci sol yanına kişenin bir tak koyu dindirdi. Senin bizde korku var, sırak var. Al iyi gibi geçecek de Cemil Ağabey biz varan da olamalıyım. Tavuk da olur. Al başka yalan olar. Şunda bir de bizim de çünksüz kim olurdu? Bize kolordu adamdan ayda şuna program adı gidip olur. Anlıyız. Oyunuzda, Tavmanya'da, sedimizde bizimle zaten kalmasak da alıp tükkün sedimle şunu programa girip kalan bulduk. Alardı biz sen akça takmaya tarzın, sen de bunda boşun ve kalmasak, çocuklarımızdan çoğun kalmasak. Din sesinin doğa katakan adam kadar kalatanlar da bu tüpkü antezimizde de sonuç sanal sonunda korkular sonunda programlar gibi patlandırsa siz doldurbetsiz al hareketlerinde siz cindirmenize katarsınız. O çok cindirdi çeçücü yoldu biz 3 günlük yerine de sizde dediniz. Hazırda elinin bir elini savaştığında siz burada alışkanlık kaydı kino gök kurduğunda baylar, deptatlar, pezentler, küçük küçük adamlar, bilgisinde bazıları ekin kayalı olgan, yaşının tüzünde alı olgan, akçası var, güzel telefon, degen mesele, kolundan, kimyondan, bunu atıp, bizde şun tatlı bir kalandağı, bizim yolda tüzün bay boğuşuna hiç kaçan yol verdiyse. Al bayboğanda toprağın mümkünçülüğü bolsa dağı, anın akıllı dağı, anın küçü dağı dete turgan, toprağı alıp alamaganında mümkünçülükler beri olsa dağı bizim ustanovkalarımızın negizinde al cinlerden tasıtıra. Değil mi? Çok cindirdi, çekici, teknik anı biz 3 günde veriyoruz. Bilge, robotlarımızın kanda yağlı kendini, anın özgürlüsünü, anın kireçesini,
бардыгы түгүнөттүн биз аялдар анын жубайы бизге гана байланыштуу. Биз өзгөрүп алганда биздеги керексиз программаларды сатып алганда гана аларда иштегенге аларда кудай берген мүмкүнчүлүктү колдонгонго биз жол беребиз. Ал тазалоо жолу бул медитация жарабайт, аффирмация жарабайт, ойлоптогон жарабайт. А түпкү антегинде коркууну биз деген техниканын жардамында гана чыгарабыз. Ал жардамга чыгарып сизде чындап ошол ишеним пайда болгондо ошондо гана жолдошторуңузга сол мүмкүнчүлүктөрдү ачып беребиз. Буюрса биз 3 күндүк вебинарда ошол нерсени беребиз. Азыр бул жерде вебке катышкан айымдарыбыз аябай эле көп, вебинарлары кудайга шүгүр толо толо. Азыр бул жерде көпчүлүгү күндүзү менен эфирге чыккан үчүн көпчүлүгү кире албай бошо албай калышты окшойт. Азыр билгендер менен сиздер менен дагы кача эфир болдук. Сиздер үчүн керектүү эле маалыматтар болуп берилди деп ойлойм. Эгер сооруңуздар болсо бериңиздер, болбосо бүгүнкү эфирибизди токтотот элек. Эртең дагы ушул убакта сиздер менен дагы эфирге чыгабыз. Ошол эфирде дагы подсознание чындап эле иштейби? Бул биздин жашоого кандай таасир берет? Ошол боюнча эртеңден соңку эфир болот. Бүгүнкү эфир силерге түшүнүктүү эле болдубу? Түшүнүктүү эле болгон болсо бүгүнкү эфирди токтотолу. Себеби билесиздерби, мындан 1 жыл мурда, 2 жыл мурда мындай 1 сааттык, 1.5 сааттык эфирлерди көрө турган болсок, жада калса азыркы учурда ошо 1 саат, 1.5 сааттык эфирди дагы көрүүдөн сенип калдык да. Ушунчалык оңой жана тез маалыматты алууну каалап атабыз. Биздин жашоо, биздеги акыл ошого өзгөрүп кетип атат. Демек 1 саатык эфир дагы сиздер үчүн көптүк кылып калышы мүмкүн. Витте эфирде офлайн катышамын десеңиз 15 000 сом, онлайн 6 000 сом. Бир ай болот. Эфирлер эфирлерден сырткары проработка техникалар жасалат жумасына 3 жолу. Азыркы окуубуздан биз көп эле нерсени билбейбиз, издендик, жасап көрдүк деп ойлопбуз, бирок азыр жаңы катышып аткан окуубуздан улам дагы деле көп нерсени билелерибизге, дагы деле издегенге көп нерсе жетиз экенин деп түшүндүк. Ошон үчүн адам өмүр бою өзгөртөт. Өмүр бою биз окуп изденип өзүбүздүн өнүктүргөнгө милдеттүүбүз. Ошондо бизде эмнеге жетиштүү болот? Биздин жолдошторубузга, биздин балдарыбызга, биздин айлана чөйрөдө окучап турган адамдарга зыяны чыгарбай пайда болуп келсе дагы жок дегенде тез энергия менен аны негативге бура алсак энергиябызды жакшы жакка жумшаганга пайдабыз тийсин. Демек биз өмүр бою окуйбуз, өмүр бою үйүнүн иштеп өтөбүз. Ошондо биз чыныгы бул жашоодогу мун аамын өзгөртөө деген сезип чыныгы милдеттерибизди аткара алабыз деп ойлойм. Сурооңуздар жок болсо мен бүгүнкү эфирди токтотом. Азыр эфирди мен сактап коемун, көрөмөктөр көрүп алсаңыздар болот. Калганын эртеңки эфирде улантабыз.